Саламатсыздарбы? Сизге кайрылып жатканыбыз себеби, төрт балам бар, үч балам оорукчан. Азыркы турмуш шартына байланыштуу аябай кыйналып жатабыз. Балдарымдын алган пенсиясы жетпейт, өзүнүн дары дармектерине эле ашпайт. Өзүбүз квартирада турабыз. Өзүм дагы ооруп, бутум шишип кетип, үйдө жатам. Больницага Бишкекке бар деген, госпитализацияга, обследованияга, лечение деген. Обследование болбосо, операцияга беребиз деген. Ошого акча каражат жок, Бишкекке бара албай жатабыз. Сизден суранарыбыз, жардам берип коюңуздарды көптөн көп өтүнөбүз. Алдын ала рахмат.